Саламатсыңар кыздар. Өзүңөрдү тааныштырып кеткиле. Саламатчылык. Мен Нурулдаева Салтанат Айткуловна, Элет көйгөй коомдук бирикмесинин Чүй областы боюнча тең төрайыммын. Мен Үмөталиева Таңсулуу Абдикеримовна, Элет көйгөй бирикмесинин жаштар жамаатынан. Кыздар, негизгиси бул Кыргызстан боюнча азыр көйгөй көп да. Ушул көйгөйлөрдүн көпчүлүгүнөн ар бир көйгөйгө бирден видео тартса болот, туурабы? Ошол эртеңки пресс-конференция боюнча маалымат берип кетпейсиңерби? Эртеңки пресс-конференция бул Сириядагы биздин жердештерибизди, мекендештерибизди кантип алып келсе болот жана ошону алып келүү үчүн өкмөттөн, мамлекеттен талап кылуу. Ошол боюнча болмокчу. Анткени бул жерде деген баягы чындыгында эле абдан чоң көйгөйлүү маселе болуп турат. Башка боордош Казакстанды карасак, же болбосо башка Россияны карасак деле өздөрүнүн мекендештерин, жердештерин ошол жака калтырбастан алып келип жатышат. Анткени ал деген ошол өзүнүн улуту, өзүнүн мекендеши, өзүнүн жараны. Ошол себептен аракет кылып атышат. Ал эми биз жактан эч кандай ошол Сириядагы мекендештерибизди алып келүү боюнча реакция болбой жатат. Ошол себептен биз ушул конференция аркылуу үнүбүздү жеткизелик деп жатабыз. Үнүбүздү бекер мындай кат түрүндө болобу, кандай деле кайрылып антип мынтип неме кылдык, бирок ошого кошумча кылып туруп конференция кылып койсок, баягы биздин үнүбүз кенен кесири жетет го деген максат менен эртеңки күндү конференция күнү деп белгилеп отурабыз. Андан сырткары ушул элдин, карапайым элдин үнүн жогорку жактагыларга жеткирип, өзүбүз барып келбесек дагы ошол жактагы кырдаалды бул жака ошондой кылып жеткизип бериш биздин максат. Негизгиси бул Сириядагы жүргөн азыркы учурда ошо лагердин ичинде жашап аткан балдар, кыздардын кандай абалда болуп аткандары боюнча силерде маалымат барбы? Маалымат бар. Ал жакта жайындасы 60 градус, 70 градус ысык болгондуктан чаян, жылан чагып көптөгөн адамдар кайтыш болду. Жайкы мезгилде күн аябай ысык болгондуктан. Азыркы кышкы мезгилде, кышта аябай күн суук, жана да алар ушул палаткада эле отурушат. Кыштын күнүндө сууктан дагы көптөгөн адамдар ошол кайтыш болушу мүмкүн и болуп да жатат. Болуп жатат. Неме, мисалы үчүн ошол Сирияда азыркы учурда чоңдордон аялдар көппү, же эркектер көппү, же балдар көппү? Кимиси көп? Сирияда азыркы учурда ал жакта жаш балдар жана алардын энелери менен эркектер жок. Ал жакта энелер жана балдар көп. Көпчүлүк бөлүгү жаш балдар. Салтанат Айткуловна, сиз өзүңүздүн оюңузду айтып кетиңизчи. Биздин ушул мамлекетте кандайдыр бир таасирлүү, кандайдыр бир сөздөр чыгып атат да, ушул Сириядан келген балдарды алып келсе, бияктан туура эмес болуп калат депчи. Сиздин оюңуз кандай? Мисалы үчүн Жеке эне катары, жеке Кыргызстандын жараны катары ушул улуттук идеологияны да көп көтөрүп жүрөсүз. Ушу эне бала укугун дагы коргоп, 300 000 энелик капитал боюнча да көтөрүп атасыз. Өзүңүздүн оюңузду, пикириңизди айтып бериңизчи. негизи айта турган болсом, бул жерден кандай болгон күндө дагы алар биздин мекендештер, биздин кыргыз элинин жарандары мисалы үчүн азыркы убакта мындай коомдун арасында ар кандай сөздөр тарап жатпайбы? Алар деген ошол жака атайын кеткен, өздөрүнүн каалоосу менен кеткен, же болбосо террорист андай мындай деп жаман бир кептер чыгып атат да, бирок мен ошол нерсеге кошулбайт элем да. Ошол эми кичине болсо болгондо, бирок көбүнчөсү деген алданып кеткен да. Мисалы үчүн могу жапырчылык болуп көп эле биздин жарандарыбыз чет мамлекетке барып иштейм деп кетип атышат. Баягы азгырылып атышат. Тааныш аркылуу болобу, фирма аркылуу болобу, же кандайдыр бир күчтөрдүн негизиндеби ошол жака барып акча таап келем деп чет мамлекетке кетем деп атып эле ошол Сирияга кантип кеткенин билбей калып жатат. Эми ошол Сирияга кетип атышат. Ал жактан деген ошондой Сирияда калып калды, жардам сураган видеолорун көрүп жатабыз. Эми ошол жерден мен айтат элем да, кандай болгон күндө дагы биздин мекендештерди ал жактан алып келиш керек.
эмне үчүн башка өлкөлөр алып келип атканда биздин Кыргызстандын бийликтери ошого көңүл бурбай жатышат. Алып келиш керек. Эгерде азыр алып келип ал жарандарыбызды өзүбүздүн мамлекетибизге алып келип алардын ошо азыркы убакта каалап аткан нерсесин кылбасак, алар сөзсүз түрдө бир 2-3 жылдан кийин болобу, 5 жылдан кийинби, ал сөз жок келет. Бирок именно келгенде биздин мамлекетке терс таасирин тийгизген, мамлекетти талкалай турган адам болуп келбейт деп ким кепилдик берет? Эч ким кепилдик бере албайт. Мүмкүн ошондой нерсеге даярдалып жаткандыр. Бардык нерсени күтсө болот. Ошол себептен азыркы убакта жардам сурап аткан убакта барып алып келишке милдеттүү биздин бийлик. Мен эне катарда айтат элем, ошо балдар деген кандай кыйынчылыктарды көрүп жатышты. Кичинекей эле балдарыбыздын бардыгы зомбулукка да туш болуп атышыптыр. Кандай видеолор тарап атышат. Эми ошону көрүп туруп, мындай жүрөк чыдабайт да, ошолорго көңүл бурулуп, ушу мамлекетке алып келишин суранат элек. Ушу биздин бийлик адамдарынан. Салтанат Айткуловна, Кыргызда бир жакшы кеп бар, азыркы учурда ушул карапайым эл негизи эле соцсеттерде бир карма каршы, жаман, туура эмес кептерди айтып атат да. Анан негизгиси айтып атат да, жээн эл болбойт, желке том болбойт. Бул бир. Экинчи, ал келиндерди ким алып барды эле, кыздарды ким эметти эле, ошо ойдон ошол жакта калбайбы деген нерсе. Негизгиси эркек биринчи бузулабы же аял бузулабы? Ошолдун мындай улуттук идеология боюнча ушул аял менен эркектин маанисин түшүндүрүп бере аласызбы? Аял менен эркектин маанисин айта турган болсок, эркек киши бузула турган болсо, ал бузулуп туруп эле кайра оңолот да. Оңолот. Мында коом бузулбайт. Эркек киши деле мисалы үчүн жаман жолго түшүп кетип деле, семьясын таштап коюп деле кетип, кайра айланып келип, балдарына келип, семьясына келип кабар алып дегенде мындай все равно постепенно убакыттын өтүшү менен оңолуп атат. Аял киши эгерде бузула турган болсо, ал коомго терс таасирин тийгизет. Ал аял кишинин бузулушу бул. Сиз ушул учурда айтып атпайсызбы, ошол демек Сириядагы кыздар бузулуп калды деген ой пикирби же бул кандай түшүнсө болот? Жок, бул ой пикир эмес, бул жөн гана шылтоо. Ошол нерсеге шылтап жатышат да. Чынына келгенде биздин ал жактагы зомбулук көрүп аткан аялдар, если зомбулук көрүп, ошо кыйынчылыкты көрүп жаткан болсо, ал аялдар деген ушул өзүнүн мекенине келе турган болсо, ал аял деген атайын бузулган жок да. Эгерде атайын бузулган аял болсо, ал коомчулукка таасирин тийгизмек. Бул жерден алданып барганы бар, ар кандай акча иштетип жанагынтип күйөөсү менен деле, семьясы менен деле ээрчип кетип атышпайбы? Биз тиги жака барабыз, укмуш жыргалы жашоо, анан момундай Салтанат Айткуловна, негизгиси мындай жакшыны да жаманды дагы бул кыргыз элинде аралаштырып сүйлөйт эмеспи? Азыркы учурда мына бийлик бутагында отургандар айтып атат да, булар эми ошол жака кетти, анан эртеңки күнү коопсуздук пайда болот, алар келбеш керек депчи. Негизгиси сиз жогоруда башында айтып кеттиңиз, Казакстан, Өзбекстан өз жарандарын таштабай ушул мамлекетке өздөрүнү кайтып алды депчи. Анан алардан сураган күнү дагы ушул биздин улутубуз ошол жерде калбаш керек деп айтат экен да. Кызыбыз болсо дагы ошол жерде калбаш керек деп, ошо жээндер болсо да алып келишти да. Азыркы учурда коомдо биздин мамлекетте жанагындай кайчы пикирлер пайда болуп, көп адамдар ошол нерсеге мисалы үчүн баам берген жок да. Анан бербегендиктен ошол аларга ким кепилдик берет деп суроого батып атат. Негизгиси кепилдик бере албаган мамлекет башында отургандар башкарганга акылыбы? Конечно, акысы жок башкарганга. Бул мамлекеттин өзүнүн мамлекетин ойлогон, мамлекеттин бүтүндүгүн ойлогон, өзүнүн ушу кыргыз деген атына ушу эмеси заты жарашкан бийлик адамдары болсо, ал кыргыз адамын эч качан ал жакка таштабайт. Жээн эмес башкасы болсун, кыргыздын каны ошол жерге тамып аткандан кийин ал адамды таштабаш керек болчу. Ал дүйнө жүзү боюнча деле негизи мына кыргыздар деген кайдыгер, кыргыздар деген өзүнүн эмесин Салтанат Айткуловна, дагы бир сизге мындай айтканда провокационный вопрос. Сиз айтып атпайсызбы, ошо кыргыздар депчи, ал жерде башка улуттар да бар да. Сиз жалпы жонунан, мисалы үчүн биздин мамлекетте 80ден ашык улут бар.
Мына, например, жакын эле арада бир жыл мурун 8 мартта гей парад болду. Гей парадта мисалы үчүн бир уч эле, бир 10 чакты адам эле ошол биздин каалообуз деп алып чыкты да. Мындай айтканда көпчүлүккө азчылык сүйлөп койду. Азыркы учурда да ошол соцсеттерде ошо азчылыктар көпчүлүккө сүйлөгөн жокпу? Жана ошондой эле азыркы учурда ошол кыздарыбыз ошол жерде калып атат да. Калганда алар жаран катарыбы же улут катарыбы? Сиздин баалуулуктарды кандай обозначить этип элеңиз? Негизи могу мамлекеттин бүтүндүүлүгүнчү карапайым эл түзүп атпайбы? Карапайым эл деген ар түрдүү улутта болот да. Ар түрдүү улутта болгону менен ал гражданин Кыргызстанда болуп аткандан кийин, ошо Кыргызстандын жараны болуп аткандан кийин, ал Кыргызстандын бүтүндүүлүгүн түзүп аткандан кийин, ал жакта казагы болобу, өзбеги болобу, кыргызы болобу, эгерде Кыргызстандын жараны болсо, аларды алып келиш керек. Мен кыргыз деп айткандын себеби, мен ал жакта именно кыргыздар, бирок азыр ойлонуп кеттим да, кыргыз сиз айткандан кийинчи, действительно бизде деген көптөгөн жарандар бар да. Анткени ал жакта өзбек жараны, өзбек улуту өзбек, бирок жаран Кыргызстандын жараны болуп калышы мүмкүн. Алып келиш керек алардын баардыгын. Анан негизгиси мыйзам боюнча многофункциональный деп коет да. Многофункциональный, конфессиональный деп айтылат да. Бул ар бир улуттун өзүнүн өзгөчөлүгү бар да. Бирок кыргыз мамлекетинде жашап аткан ар түрлүү улуттун баардыгынын менталитети бирдей деп келет да. Ошого сиз кандай баам бересиз? Бирдей эмес болуш керек. Анткени менталиттер бирдейби? Мисалы үчүн гей парадка ооба, бирдей туура. Анткени биз деген все равно баягы Кыргызстанда жашап аткандан кийин алар постепенно кыргыздын салтын, немелерин колдонот. Анткени мына ош тили алсак, ал жакта көп да өзбектер. Бирок мындай карасаңыз, баардыгы эле мындай кыргыздын салттарын колдонушат. Анда санда эле бир өзбектин немесин эметип калбаса, аты кыргыздын жараны болгондон кийин кыргыздай эле салтанат айткуловна, сиз негизгиси ушул эң биринчи алгачкы башталгыч иштериңизде сиз Кемин районунун төрайым катары иштерди алып баргансыз. Бир жолу сизге суроо бергенде ошол биздин сиздердин ошол цемент заводдо ошол жерде жалаң кеминдиктер иштеш керек деп жооп бергенсиз да. Азыркы учурда Чүй областынын тең төрайымын аткарып атасыз. Андан тышкары ушул биздин 7 дубан областтар боюнча эне бала укугу боюнча 300 000 энелик капитал жана 5 000 сом пособия боюнча иштерди алып барып атасыз. Сиз мисалы үчүн жалаң эле ошол Кеминдин жашоочуларына деген жоксуз да, жана ошондой эле Чүй областынын жашоочуларына деген жоксуз да. Сиз жалпы жамааттан, жалпы кыргыз элине деп атасыз да, туурабы? Ошондуктан сиздин көз карашыңыз азыркы учурда өзгөрүлдүбү? Азыркы учурда өзгөрүлдү, бирок все равно деле мындай да, Кемин жергесинде болуп ошол жактан зыяны болобу же кандай пайдасы болобу, биринчи кеминдиктер эметиптир, бирок все равно бир Кыргызстан деген ат болгондон кийин башка областтардан деле келе берсин. Просто мындай да, любой завод болобу, кандай фабрика болобу, жана мен алтын боюнча, жана цемент завод боюнча кылгамда, ал жакта зыянын көрөт, бирок зыяны ошо карапайым эл көрүп атпайбы? Ал жерде де бүт баарын уже алтындын баарын казып кетишет, жанагы пайдасын көрүп кетишет, прибылдын баарын иштеп акчаларын таап кетишет, анан кийин калган зыяндын бүт баары тең, анын баары мындай айтканда раскультивация кылаарда ошо жергиликтүүгө эметип атпайбы? Ошол менен бирге, значит, сиздин оюңуз боюнча экөөбүздүн оюбуз бирдей эле окшойт. Кыргыз улуту болуп аткандан кийин негизгиси биздин үй бүлөлүк баалуулуктарга да аябай басым коебуз, элеткөйгө коомдук бирикме. Бул Сириядагы жарандарды кайтарып алыш керек экен. Азыркы учурда мисалы үчүн эң биринчи ушу карапайым элден сураныш керек экен. Ушул негизгиси карапайым эл 80 улут болсо дагы кемпейил, мындай кандай десем, бир башкача өзгөчө эл болот. Ошондуктан кыргыз элим кечиримдүү болот. Ошо кечирип балдарды алып келсе, бир жакшы маанай
пайда болот деген менде да ой пайда болду. Жаштар эмне дейт? Жаштар ошол биздин кыргыз элинде андан сырткары ушул мусулман дининде деле күйөөсү каякта болсо аялы ушул жакта болот деп айтат да. Тарбия. Ошонун артынан күйөөсүнүн артынан кеткен аялдар да. Бул жерде балдарда жана аялдарда эч кандай күнөө жок. Жана алардан коркуштун да кереги жок. Илгертен эле биздин ата бабаларыбыз урпактарын таштаган эмес ич жака. Ошону дагы деле ошо уланткыбыз келет. Урпактарыбызды эч жерге таштагыбыз келбейт. Рахмат кыздар. Жакшы маек болду. Рахмат силерге. Сизге да рахмат. Ишиңерге ийгилик.